Google bizge akkaz berdi. Dostlar biz Malezya'da 2 gün bulduk. 2 gün içinde 5 kampanyaya bardık. Huawei, Microsoft, Meta, Google, Oracle. Албетте өзүңүздөр көргөндөй биз буга чейин видео чыгардык. Huawei менен Microsoft биз менен иштешкенге даяр болду. Тагыраак алардын биз эрежелерин аткара турган болсок, биздин студенттер алардын эрежеси менен даярдана турган болсо, албетте аларга стажировкага келсе болот экен. Ал эми Oracle, Google, Meta именно Малайзиядагы филиалдары отказ берди. Эми албетте любой эле иште, бардык эле иште мындай отказ болуу койбойт. Биз бирок муну менен багынбайбыз. Мына бүгүн Сингапурга келдик. Эми Сингапурдагы Google менен Meta, даже бул жерде Apple бар. Ошолорго барып өзүбүздүн сунушубузду берип көрөбүз. Мен таң калам, кээбирки студенттер бир-эки компанияга барып эле отказ алып калат. Агай, мен болбой калды, мен бул меники меники эмес окшойт депчи, жок туугандар. Бул жерде багынбаш керек. Бул сыноо деп келет. Бул сыноо. Бирге бардың болбоду, экиге бардың болбоду, үчкө бардың болбоду, балким төртүнчүсүндө болот. Балким 20-нчы да болот, балким 30-нчу да болот, балким 100-нчу да болот, Эң башкысы багынбаш керек, артка кетпеш керек. Бардыгы алдыда. Мына бүгүн буюрса Сингапурга келдик, буюрса эртеңден баштап бул жерде да 2 күн болабыз. Эртеңден баштап бардык компанияларды кыдырып, аларга дагы сунуштарды берип көрөбүз. Ассалам алейкум.